Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Жалал Абадтабыз, туугандар. Жалал Абадтын Кара Дарыя айыл аймагында замиракан аттары чыгат. Жакшы аттар, ушундай кыйкырык үнгө үйрөтүлгөн, достор, улакка чабылып жүргөн эки аттын маалыматын айтабыз. Аттар баалары жакшы коюлат, өзүнө жараша, туугандар. Андыктан биз менен бирге туруп, биринчи ушул тору кашкадан баштайлы. Таза сууту келип калган аттар экен, достор, булар. Замир ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, тынчсызбы, ака? Жакшы, рахмат, өзүңөр? Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, ака. Жакшы келип алдыңарбы? Келдик. Кара Дарыяга биринчи жолу келишим. Жакшы жер экен, тегиз. Кудай кааласа, ака. Эки атыңыз чыгат экен бүгүн. Эки атты кандай, бул ушул айылдын аттарыбы, ака, же келген аттарбы? Жок, булар ушу өзүбүздүн айылдын аттары. Айылдын аттары. Кара Дарыяда улак чалып жүргөн палбан бирачкелер бар. Ошолор жазда акча керек, сатам деп калгандан алып койгом да. Булар мен алган маалда арык болчу да. Бактыңыз? Марттын 20сында алгам, ушул күнгө чейин кук азык болуп турду. Бир эми азыр могу бир көк жебеди, а? Көк жеген жок, булар курукта турду. Почти бир ай болуп калды уже. Буларды бастырып, суутун эми келтирип койдум да. Сууту келди. Сууту келди булар. Канча километр басып атты, ака, булар? Мына кечээ акырында 10 километрге жеткизип эле токтоттум уже. 10 километр? Ооба. Караңыздар, бул ошондо теги кыргыз жылкыданбы, кара байырданбы? Өзүбүз кара байыр жылкылардан. Кара байырлардан. Ушул жерде туулуп чоңойгон жылкылар да булар. Атасы кандай эле? Атасы бунун, могу торунун атасын билбейм, наркынын атасын билем да. Ошо өзү бирачка улак чаап жүргөн ат да. Атасы союлуп кеткен анан. Бирок күчтүү ат болгон. Күчтүү ат болгон. Жаныбар мынан дагы. Атасынын сүрөтү да бар могунучу. Көргөзүп койсок болот экен, а? Ооба, именно ушул бала минип турган сүрөтү бар жаштыгыда. Мына, достор, аттын эми жанынан келели. Жашы канча, Замир ака? 3 асы болуп атат, почти 3 асы болуп атат. 3 асы. Өнөрү, улагы кандай? Улагы 1000, кудай кааласа. 1000. Улагы 1000. Жалга улак түшкөндө өзү ат өзү чачырайт. Тизгинди кармабайсың, улакты оңдонгучаң өзү ат чачырап айланып турат. Улак менен алек болосуң, ат өзү билет ооба каяка барышын. Беш бешке чабылганбы? Бул жерде бизде беш беш жок да бизде. Беш беш чабылбайт да бул жерде. Бирок беш бешке ырас айтат да. Кудай кааласа, беш беш чабам деген адам алып туруп, буну тез эле бир жумада келтирип алат да. Келтирип койсо болот. Бири бириге характерлерин жактап алат да. Бул азыр бир да камчы колдонбоду да, бул кыйкырыкка үйрөнгөнбү? Ооба. Тизгинде барат, кудай кааласа. Киргенде улакты жолго тартканда эле кыйкырсаң, өзү атат, ошол жерде жолун таап өзү чыгат. Жолун таап чыгат. Ден соолугуна жооп бересиз? Ден соолугу жооп, кудай кааласа. Мына, достор, күрөң ат биякта турат, жоон ат экен ал дагы. 3 асы, 6 жаш экен да. Үйүргө коюп көрдүңүзбү? Жок. Үйүргө койбодуңуз. Бою канча? Боюн ченеп көрбөдүм ушуну. Ченеп көрбөдүңүзбү? 1.50 түстү, 1.55 чыгыш керек. 55 чыгып калат, чыгып Кечээ калат. Такалатканымда ошо баягынысы 1.60ка курдурган экен да. Бурустучу. Ошого алып кирип такалатканымда Жетип жетпей турду. Бир жетип жетпей турду да. Ошо 55тин плюс минус экен да. Караңыздар, аттын турушу ама жакшы багылып тур, бирокчу багылып, сууту келип калган ат экен. Марттан бери кук азык болуп турат да, курук да. Бул быйыл вообще көпкө жетпеди булар. Жемди кандай берип аттыңыз? Кечээ ысыкта только киринтирип, менен алак болуп эле күнүм өттү быйыл жазым эле. Мээнет. Өтө катуу күн ысыды го. Ооба. Күндө жуунат. Шаардан иштен келем түнү. Күн салкындаганда жуундуруш керек да буларды. Түндө жуундуруп коем, 12-1де чыгып салкындатып коем. Эртең менен ишке кетип атып, 6-7лерде кичине күн көрүнүш болгондо бир салкындатып коюп, ишке кетип калам. Өзү көлөңкөдө байланып турду, бирок күн өтө катуу ысыды, ат турган жерде кыйналып атты го. Быйыл Кара Дарыяда Катуу ысык болду өзү негизи. Адам атты мындай семиз кармай алган жок да. Суут ошондо бир ай дегенде эми почти келип калды. Почти келип калды буну. Келип калды. Жалдар дагы бүт бошошуп, ат уже сууту пышты да. Күчүндө турат экен да азыр. Бир буросун көргөзүп койчу экен. Замир ака, баасы канча бунун? Муну баасын жөндөп эле коеюн деп атам, 220га коеюн деп атам. 220 000 сом, а? Кайла, өтө сонун баа болду. Мындай деп мактабайм, ошо ат сүйүүчүлөр болсо, кызыккан адам болсо, келип көрүп, атты көрүп, минип көрүп, өзү баа берсин. Жактыра берет, а? Өзү жактырып, өзү баа берсин. Ушундай бастырчы. Мына, достор, баскандарын көрөлү. Жаныбар сонун ат экен. Бери. Токточу. Мына көкүрөктөрү. Туяктары. Туяктар дебеленген, эки үч жер дебеленген казактар. Минус жактары жок ака, тээп тиштебейт. Өтө жок. Буну үйдө аялы менен карап койду. Мен ишке кетем, устачылык кылып иштейм талаада. Чалам, жем бердимби, суу бердимби. Расписаниясын айтып коебуз. Буну бирок мен бир жерде токтотуп, жылдырбай баккан жокмун да. Мен муну эртең менен минип сугарып, обедте минип сугарып, кеч дагы минип сугарып, бастырып жүрүп багып койдум да буну. Токтоп, бир жерден жылдырбай баксаң, анда билбейм кандай болот эле. Кыйналып кала беле же, в общем, май байлап кете беле. Бирок жакшы неме кылса экен. Аралыгы жакын, каналды минип чыгып эле, пытыр эткизип, балдары минип чыгат, сугарат, кайра байлайт. Обедте дагы минип чыгып. Күндө ошондой расписание, а? Күнүгө ушундай расписание. Жакшы ака. Кечке маал саат 8де жем берем, ошол бойдон сааты менен саат 11де чөп салып коюп жатам. Жемден кийин, как положено, 4 саат, 4 саат турат. Жемди берип эле сразу аркасынан от салбайм да. Туугандар, бул биринчи ат болду. 220 000 дедиңиз, ака? Ооба. Кемин кылып бересиз. Кемин кылып берем, сүйлөшөбүз. Болду. Кийинки атка өтөбүз. Колбан, кийинки атты мингин. Ошол жака байлап коет, дурус. Жипти бери. Мына, туугандар, күпүлдөгөн күрөң ат чыкты. Экинчи номерге койдук бул атты. Ака, бул атыңыз жоон экен, а? Жоон бул, кудай кааласа. Бул жоон экен. Беркиден чоң экен. Өтө жарайт, кудай кааласа бул. Бул өзү жыйындарга жарайт дедиңиз. Чабылып жүргөн. Жыйынга чабылганбы? Аты да бул. Мына келатышты, караңыздар. Алтын финал торпокторду көтөрүп, жалгыз өзү жалгыз салып чабып жүргөн баланыкы. Палбандын аты болгон. Палбан өзү ушул жерде ол бала. Айылдын эле аттары экен да. Өзүм көрүп билип жүрүп эле, аты жагат эле. Шарт алгансыз. Сатам деп калгандан сразу алып койгом да. Азыр өздөрү: «Ака, быйыл атты сатпай туруң, чабып алайлы», — деп атат. Чабып алалы деп атышабы палбандар, а? Бул ат, күрөң аттын кличкасы барбы, жокпу, ака? Жок, ушу кличка койбодук. Кличка койгонго кызыкпадыңыз? Жок. Жашы канча болду? Эки асыйдан өттү да, бул эки асый да почти. Эки асый. Учасы более мындан ушу бир жаш кичине да. Жок, мындан жаш экен да. Бунун энеси бар да азыр ушул жерде. Атасы союлган дедиңиз, а? Атасы союлган. Атасынын да сүрөтү бар. Копия. Кудду ушундай. Ушундай, баштары дагы, турушу дагы ушундай. Жаныбар, бул аттын жоондугуна сөз жок экен. Азыр жакындан дагы силерге көрсөтөйүн. Аттын жоондугуна бир маани берип коюңуздар, достор. Каалаган жерге салып көрсөтөлөт. Каалаган жыйынга сойлойбу, ака? Каалаган жыйынга. Сойлойт, а? Уялбай салып. Улак бар жерге барып салып көрөйүн десе, кааласа барып салып көрсүн. Портерге жүктөп кел десе, портерге жүктөп барам, бирок жылкырасын өзү төлөйүн десе, любой жерге алып барып. Любой жерге алып барасыз. Сууту келди мунуку дагы. Сууту келди, ака, кудай кааласа. Азыр вообще тер деген немеси чыкпады да. Буларды мен бастырып жүрүп сууттум да, баягы таң ашырып, каңтарып сууткан жокмун, бастырып сууттум. Азыр дагы кичине күн дам болуп, ысык болуп атат да, болсоң вообще бир грамм хам тер чыкпайт будан. Таза туяк. Таза туяк. Таза туяк. Бирок дебеленген жерлери бар эми. Туяктар да. Жаңы такалатыпсыз, ака? Мына. Туягында шишик деген нерселер жок. Минус жак жок. Мына көкүрөктүн калыңдыгын караңыздар. Ат калың экен, а? Калың ат экен. Поворотторун кылчы. Атты күчтүү билгендер атты көрүп туруп эле, өзү үстүгө бир чыкканда эле өзү. О, саяпкерлер күчтүү, ака. Шарт эле Минбей билет. туруп айтып коет алар. Ама пытырап турат экен. Повороттор жинди. Корпус менен бурулуп, а? Ичиде айланат. Токточу, немесин көрөйүн. Кыймыл аракети дагы чуркаганда жакшы дейм да, ака. А бир чаап көрбөйсүңбү? Кое берчи, хаде. Айда, кыйкыргын эле. Жаныбар мына торпок улакка чабылып жүргөн ат экен. Күрөң, күпүлдөгөн күрөң, улакка сойлойт дейт. Бул аттын эми маалыматын сиздерге айттык. Дыхание жакшы экен. Үстүн бир тартып коюш жалдарын. Тиштери капкара. Тишиндеги болуп. Ушундай тура бер. Мына, достор. Болду. Замир ака, бунун баасын айтып койбойсузбу эми? Бунун баасыны Жоону атыңыздын. Бунун баасыны 450 коеюн. 450 коеюн дедиңиз. Кызыл клиент болсо сүйлөшөбүз, кеми бар. Жооп атка, кудай кааласа. Жооп, кудай кааласа. Мына, достор, Кара Дарыянын аттары чыкты. Эки атын көрдүңүздөр. Как положено, өзүм ушу бала чакамы карагандай, семьяны карагандай карадым го. Үйдө төрт балам болсо, могу эки ат менен алты бала. Алты баланы карагандай эле болупсуз да? Ошондой эле болдум. Кыскасы, баардыгы убакыт, маал, сааты менен берилип атты. Расписаниясы менен. Расписаниясы менен. Нары бастырчы. Мына, достор, Кара Дарыянын аттарын тартып койдук. Замир аканын аттары чыкты. Номерди экранга жаздым. Номериңизди ооз эки айтып коюң, ака, бир. Билайн бар, 79 менен. 0779. 74. 74. 93 79. 79. Ошкасы деле ошол эле номер, 509 менен. 509 менен, а? 509 менен 74 93 79. А, жакшы, ака. Аттарыңыздын базарын берсин, Замир ака. Рахмат. Экран келсин. Жакшы аттар экен. Кудай кааласа, ким алса дагы буйрусун, ака, аттар, а? Насип кылсын. Ушундай чоң жыйындарга минсин буюрса. Аттар уят кылбайт. Уят кылбайт, а? Болду, ака, тынч болуңуз.